Бүгүн 4 январда Орусиянын Новосибирск облусуна караштуу Искитим районунда бут кийим тиккен цехтен өрт чыгып, 10 адам каза болду. Алардын арасында 2 кыргыз жараны бар экени айтылууда. Ал эми кыргыз өлкөсүнүн Орусиядагы элчилиги каза болгон кыргыз жарандары боюнча маалымат такталып жатканын билдирди. Алдын ала маалымат боюнча кырсыктын келип чыгуусуна электр зымдарындагы чукул туташуу себеп болгон. Өрт өчүрүүгө 90 жакын өрт өчүрүүчү катышып, 24 техника тартылган. Учурда тилсиз жоо толук өчүрүлүп, 10 адамдын өмүрүн алган өрт кырсыгы боюнча кылмыш иши козголду.